Шиоблостук камактагы саясатчы жогорку кеңештин мурдагы депутаты Садыр Жапаров боюнча райондук соттун чечимин өзгөрүүсүз калтырды. Өз чечимин сот мунапыс тууралуу мыйзам менен негиздеди. Быйыл 16-июлда Аламүдүн райондук соту жаза аткаруу мамлекеттик кызматынын Жапаровдун жаза мөөнөтүн мунапыска байланыштуу кыскартуу тууралуу сунушун 6 айлык мөөнөт өтүп кетти деген негизде кабыл алган эмес. Адвокаттар биринчи инстанциянын чечимине каршы облустук сотко арыз жазган. Жазаткаруу мамлекеттик кызматы Жапаровдун жаза мөөнөтү 2026-жылдын 5-сентябрында бүтөрүн. Ага мунапыс берилсе, абактагы мөөнөтүн 2023-жылга чейин кыскартууга болорун билдирген. Сапар Исаковтун абалы канааттандырарлык. Ал күнү-түнү дарыгерлердин көзөмөлүндө деп билдирди УКМК. Исаковтун ден соолугу начарлаганы 16 августта белгилүү болгон. Ал УКМКнын тергөө абагынан ооруканага которулган. Тарапташтары социалдык тармактарда Сапар Исаков инсультка кабылгандыгын жазышты. Бирок муну саламаттыкты сактоо министрлиги четке кагып, бейтаптын мойнундагы кан тамырлары кысылып, баш ооруу, баш айланууга себеп болгонун кабарлаган. Мурдагы өкмөт башчы жылылык электр борборундагы жана тарых музейиндеги коррупцияга шектелип өткөн жылы камак алынган. Улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитет жогорку кеңештин КСДП фракциясынын депутаты Ирина Карамушкинанын айткандарын далилсиз маалымат жайылтуу аркылуу коомчулукту алдоо деп баалады. Бул тууралуу бүгүн мекеменин басма сөз кызматы билдирди. Атайын кызмат ошондой эле жалган маалымат тараткандар мыйзамга ылайык жоопко тартылаарын дагы эскертти. Карамушкина бүгүн Facebook-тагы жеке баракчасына Койташтагы окуялар учурунда күч кызматкерлеринин ур токмогунан 24 жаштагы Курманбек уулу мир жан аттуу жигит каза болгондугу тууралуу кабар укканын жазган. Ошол күндөрү жабыркагандарды коркпостон сотторго, эл аралык уюмдарга кайрылууга үндөгөн. Курманбек уулу Миржан деген адам тууралуу эч кандай маалымат жок экендигин саламаттыкты сактоо министрлиги билдирди. Жалал-Абад шаарындагы мейманканалардын биринен адам сатууга шектелген аял киши кармалды. Бул туурасында Ош шаардык милициясы билдирди. Ош шаарынын криминалдык милиция кызматкерлерине Жалал-Абад шаарында 19 жаштагы кызды сатуу үчүн кардар издеп жаткан аял туурасында маалымат түшкөн. Териштирүү учурунда Жалал-Абад шаарынын 42 жаштагы тургуну 19 жаштагы кызды 100 000 сомго сатууну көздөп жаткандыгы аныкталган. Ош шаарынын криминалдык милиция кызматкерлери кызды сатып алууну каалаган адамдын ордуна атайын бир аялды даярдаган. Кызды тез арада куткаруу операциясы иштелип чыгып, аны сата турган аял менен байланышка чыгышкан. Кызды сатууну каалаган аял 100 000 сомго баалап, анын ата-энеси сурап алар адамы жок экендигин, аны каалагандай пайдаланса боло тургандыгын айткан. Соодалашуунун жүрүшүндө шектүү аял кызды 50 000 сомго сата турган болгон. Атайын операциянын натыйжасында 14 август күнү Жалал-Абад шаарынын Нур мейманканасынын короосунда акчаны алып жаткан жеринен 42 жаштагы аял киши кармалган. Ал Ош шаардык ички иштер башкармалыгынын убактылуу кармоо жайына киргизилген. 16 августта кылмышка шектүүнүн баш коргоо чарасы Ош шаардык сотунда каралып, ал 2 айга камак алынган. Ал эми 19 жаштагы кыздын жакындары такталууда. Кыз моралдык, психологиялык жактан жабыркап, катуу коркуп калган. Бишкек шаарында өздөрүн авиакассанын кызматкерлери катары тааныштырып, жасалма авиабилет саткан жарандар кармалды. Бул тууралуу Бишкек шаардык милициясы билдирди. Ушул жылдын 28 февралында шаар тургуну Компас Air жоопкерчилиги чектелген коомунун кызматкерлери Бишкек Москва багытына жасалма авиабилет сатышкандыгы тууралуу милицияга кабарлаган. Анын айтымында 19400 сомго сатып алган авиабилет жараксыз болгон. Ошондой эле 21 майда аталган жарандан 24486 сом алып, изин жашырып кеткен. Аталган кылмышка шектелип 28 жана 29 жаштагы жарандар кармалышты. Шектүүлөр ушул сыяктуу 30дан ашуун кылмышка катыштыгы бар экендиги аныкталган. Бул факты кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрине алдамчылык беренеси менен катталып, сотко чейинки өндүрүшкө алынган.
Кыргыз өкмөтү ички иштер министрлигинин жол кыймылынын бир нече эрежелерин бузуу боюнча айыппулдун көлөмүн азайтуу демилгесин колдойт. Бул тууралуу вице-премьер-министр Жеңиш Разаков нормативдик укуктук актыларды сот укуктук реформанын алкагында кабыл алынган чечимдерди талдоо боюнча мекемелер аралык жумушчу топтун жыйынында билдирди. Вице-премьер-министр Кыргызстандын жарандарынын көптөгөн кайрылууларынын негизинде өзгөртүүгө сунушталып жатканын белгиледи. Тизмектелген эреже бузуулар боюнча айыппулдун көлөмүн 3000 сомдон 1000 сомго чейин төмөндөтүү болжолдонууда. Мындан тышкары жыйындын жөрүшүндө жүргүзүлгөн сот укуктук реформанын алкагында жаңы кодекстерди жана мыйзамдарды иштеп чыгуу боюнча 4 маселе каралды. Бишкек шаарында Аларча мамлекеттик резиденциясында Алтай элдеринин 8-чи эл аралык симпозиумы башталды. Мурас фондунун жетекчиси Кыяс Молдокасымовдун айтымында илимий жыйынга 10 ашык өлкөдөн 200 ашуун окумуштуу катышып жатат. Алтай элдеринин симпозиумы деген аталыш менен уюштурулуп келе жаткан илимий ишине быйыл 8-чи ирет өтүдү. Бул жолку отурумдун темасы Алтай элдери мал чарбачылык цивилизациясы. Илимий жыйын 23 августка чейин Чолпон шаарында уланат. Кыргызстанда буга чейин дагы ар кыл Алтай таануу жыйындары өтүп келген. 2018 жылы Алтай таануу боюнча эл аралык туруктуу жыйындын 61-чи отуруму уюштурулган. Ошфест 2019 фестивалі чығыш гербени менен башталды. Төө топоз жана ат минген кыргыз, өзбек, индус жана Кытай улутунун өкүлдөрүнөн куралган кербен Гапарайтиев көчөсү менен Алымбек датка этнографиялык комплексине чейин жүрүш жасады. Көч менен келгендерди Алымбек датка этнографиялык борборунан Ош шаарынын бери Таалайбек Сарыбашев тосуп алды. Таалайбек Сарыбашев туристтик фестивалдарды өткөрүү жергиликтүү туризмди өнүктүрүүгө жана шаардын экономикасына пайдасы чоң экендигин белгиледи. Фестивалдын алкагында улуттук тамагаш, жер жемиш, улуттук буюмдардын, кол өнөрчүлөрдүн эңгектери жарманкеге коюлду. Сүрөт көргөзмөсү дагы уюштурулуп, жааткандар өнөрлөрүн көрсөттү. Ошфест 2019 фестивалинин алкагында Татыы Турсунбаеванын элесине арналган алтын өрүүн улуттук кийимдердин мода көргөзмөсү өттү. Анда жергиликтүү жана Өзбекстандын дизайнерлеринин эмгектери көрсөтүлдү. Фестивалга келген туристтер байыркы шаардын баалуулуктары көп экендигин белгилешти. Жарманкедеги кол өнөрчүлөрдүн эмгектери туристтерди кызыктырбай койгон жок. Мен көптөн бери Кыргызстанга келүүнү самап жүрчүмүн. Ош шаары туурасында туристтик компания туристтерден маалымат уккам. Ош шаары башка шаарлардан өзгөчөлөнүп, айырмаланып турат экен. Мен бул фестивалга туш келгениме сүйүнүп турам. Ош шаары түрк дүйнөсүнүн маданий борбору макамын алып, маданий иш-чаралардын масштабтуу программасы бекитилген. Быйыл Ош шаарына өткөн жылга салыштырмалуу туристтердин келүү көрсөткүчү дагы жогорулаган. Өзүңүздөргө белгилүү болгондой, 2019 жыл биздин Ош шаары түрк дүйнөсүнүн маданий борбору деп таанылып, апрель айында ошо биринчи ачылыш азай менен кылганбыз. Ошо бүгүнкүгө чейин бир топ эл аралык иш-чараларды өткөзүп атабыз. Маданий иш-чараларды өткөзүп атабыз, жаштар фестивалдарын өткөзүп атабыз. Мына бүгүн дагы Ошфест туризм фестивалын өткөзүп атабыз. Бүгүнкү фестивалга бир топ чет мамлекеттердин дагы туристтер келип, ушул Ош шаарыбыз менен таанышып атышат. Биз негизги эле бүгүнкү Ошфест туризм фестивалын өткөзгөнүбүздүн максаты ушул биздин байыркы Ош шаарын бүт дүйнөгө таанытуу болуп эсептелет. Фестивалда көчмөн элдин маданияты тааныштырылып, театралдык оюн зоок уюштурулду. Кол өнөрчүлөр мастер-класс өтүштү. Ошондой эле тамагаш даярдоо ыкмалары жеринде көрсөтүлүп, коомчулуктун колдоосун тапты. Фестиваль Проон жана Ош шаардык мэриясы менен биргеликте уюштурулду.